Ассалому алейкум, урматтуу Тез кабардын көрүүчүлөрү! Бүгүнкү чыгарылышыбызда биз сиздерге Ош шаарынын түндүк батыш тарабындагы Ишкабан айылынын Акзавод көчөсүнөн фундаменти 12 сотук жер аянтынын шашылыш түрдө сатыла тургандыгын маалымдайбыз. Эгерде кимдир бирөө Ишкабан тараптан жер же жер үй аламын деп издеп жаткан болсо, анда бул видеонун аягына чейин күзөтүп барыңыздар. Башында баасын айтып өтөйүн: 120 000 доллар. Бир аз кеми бар, сүйлөшүү жолдору каралат. Эмне мынча кымбат дешиңиздер мүмкүн. Эми кеми болот, чочулабаңыздар. Бишкектен варианттар бар жерлерге, жер үйлөргө, квартираларга карап көрөсүздөр. Бул жагы фундамент куюлган тараптан бир 3-4 метр жол тарапка чыгат. Ал үйдүн артынан кошунакылары ташталган 1-2 метр. А бул сиздер көрүп турган бул курулуш дагы сиздерге карайт. Ушул курулуштун бүткөн жеринен тетиги кошуна кирпичтен салып аткан дубалды көрдүңүздөрбү? Үй салып аткандын берки бурчунан буюрса кетет. Мына ушундай көрүп турасыздар, бул Керметоонун тескей тарабы. Ошол эми келүү жолдору кандай, даректерин айтпайсыңбы десеңиздер, жүрүңүздөр, көчө тараптан бир даректерин тартып көрсөтөйүн, андан кийин сөзүбүздү ушул жерден дагы улантабыз. Барысбек айлампасынан бери объездной жол менен 400 метрдей жүрүп олтурсаңыздар, биринчи светофор келет. Андан солго бурулсаңыздар, Ишкабан айылынан түз асфальтты бойлоп бара бересиздер. Жанагы биз көрсөткөн жол менен түз асфальтты бойлоп келе бересиздер. Дал ушул жерден Акзавод көчөсү башталат. Сол тарапка бурулуп, дал ушул магазиндердин алдынан түз чыгып бара бересиздер. Жол өзү акырын оң тарапка бурулуп алып барат. Жанагы биз көрсөткөн жол менен түз келатасыздарбы, асфальтты бойлоп түз келе бересиздер. Акзаводдун өзүнөн дагы өтөсүздөр. Өткөндөн кийин трансформатор келет, эки кичинекей кичинекей дөңсөө келет. Биринчи дөңсөөдөн өтөсүздөр, экинчи дөңсөөдөн жогоруга чыгып, кайра бир аз ылдыйып түшкөндө, ылдыйыш тараптан биринчи сол тарапка бурулган көчөдөн бери чыгып келе бересиздер. 200 метр чыгып келсеңиздер, буюрса, мына ушул фундаменттүү жер тилкесине такаласыздар. Мындан кийин бир эле үй бар, мына өзүңүздөр көрүп турасыздар. Бул жагы тоо. Эми могу жер 1-2 күндө, 1-2 күн мурда күйүп кеткен окшойт. Караңыздар, ушуну болжолдоп келе бересиздер. Мындан дальше тетиги жакта мүрзө бар экен. Ошол мүрзөнү дагы буюрса болжолдоп келсеңиздер болот. Ошол эми чек арасы мына ушул жерлерден болуп калат. Көчө тарабы дагы мына ушул жерден 1-2 метр эмес, көп эле, бир 3-4 метр эле калтырылыптыр. Мынау кам кирпичтен салынган имарат дагы сиздерге таандык. Бул берки тарабы көмүркана, нары жагы отункана, навес, үч очок кылсаңыздар болот. Таза суу тартылып келинген могу жерге чейин. Үй полторашка тибинде, дымоходдору мына ушундай, жанагы вытяжкаларынын орду каралган, заводской плиталар басылган. Мына өзүңүздөр көрүп турасыздар: бир, эки, үч, төрт, беш, алты, жети, сегиз, тогуз, 10, 11, 12, 13, 14, 15 чакты мына ушундай плиталар басылыптыр. Арматураларына келе турган болсок, сиздерге бир көрсөтүп коеюн. Бул 16, 18би, 20бы, айтыбор, өтө жогорку сапаттагы российский арматуралар токулуп, мына ушул хамыттары дагы буюрса ничке эмес, жоон, жакшы сапаттагы хамыттар менен токулуптур. Аралыгы мына 30 сантиметр. Мына ушундай, урматтуу достор, 120 000 доллар, бир аз кеми бар. Кимде ким кызыгып жаткан болсо, ээсинин номери экран астында камтылат, өзүңүздөр чалып, байланышып келе бересиздер. Ээсине жазсаңыздар WhatsApp аркылуу, үйдүн планын, бүткөнүн, проектисин, бүт баардыгын буюрса сиздерге жөнөтүп коет. Асты подвал, мына бийиктигин көрдүңүздөрбү? Садик кылсаңыздар дагы болот бул жерде, жеке менчик садик деле жок экен. Ошол Ош шаардык борбордук базары дагы жакын жерге көчүп келип калды, Ишкабандын наркы тарабына, Элдорадо Гранд ресторанынын маңдайында. Ошол жактан дагы эми каттап иштегенге жер үй издеген соодагерлер болсо, анда жамдаңыздар. Сиздерге насип кылган болсун. Мен бул чыгарылышты жыйынтыктадым, эми ушунча болду. Могу жакты дагы бир тартып көрсөтөйүн, кандай дейсиздер? Оппа, жакында асфальт басылат экен, суу, светтери келген, пайдалана бересиздер. Мынакей, бул жагы өзүнчө бир бөлмө. Кааласаңыздар бузасыздар, кааласаңыздар өзүңүздөр ушинтип иштетсеңиздер дагы болот. Навес, ынтымактуу беш кошкон кошуналарыңыздар жашайт. Насип кылган болсун. Мен бул чыгарылышты жыйынтыктадым. Документтери таза, сразу сиздерге өткөрүлүп берилет. Кеми болот 120 000 доллар, варианттары бар.